Туугандар, ассалому алейкум! Эгерде жакшы таксопарк издесеңиздер, Парк KG08, туугандар. Парктын комиссиясы 2%. Паркта ай сайын розыгрыштар болот. Июнь айына ким жакшы дегенге биринчи орунга 200 доллар, экинчи орунга 100 доллар, үчүнчү орунга видеорегистратор коюлган. Кудай буюрса, июль айында дагы ушуга окшогон жакшы жакшы розыгрыштар болот. Розыгрыштар эч качан токтобойт, туугандар, ай сайын боло берет. Паркта иштесеңиздер болот, туугандар. Ушул номерге жазып улансаңыздар болот, биз менен чогуу иштешиңиздер. Заказды жабайын десем, наличка экен го. Кызы кирип кеткен, аны көрбөптүрмүн менчи. Аркараак айдап туруп жабайын дедим эле, карасам, наличка дейт. Чалдым анан. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Болот ТВ каналынын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Ишти баштадым, кудай буюрса. Биринчи заказым эле кидала болоюн деди го. Чалдым мен, которок экен. Азыр туруп турайын, пока завершить кыла элекмин, завершить кыла элек. Туруп турайын, түшпөсө дагы чалам да, болбосо номерин таппай калам. Бүгүн 16-июнь, 6дан 13 өттү. Кудай буюрса, ночко чыктым, биринчи заказ. Көздөрүм ишибей эле, нормально эчтеке сатып койбой атабы иши болуп кеттик. Анда бүгүн ночь иш кандай болот, сиздер менен чогуу көрөбүз, туугандар, чогуу иштеп келебиз. Алчадай жүзүң мөлтүрүп, ар кандай ойго келтирип, алдарттан күлүп карашың адамды гана өлтүрүп, күчүңдү бассам аралап, баса албайм сага каралап. Айтчы, жаным, сен өңдүү сулуулар кайдан жаралган? Буралса белиң миң бурап, булактай үнүң шыңгырап. Айтчы, жаным, сен өңдүү сулуулар кайдан жаралган? Чачтарың түндү карарган, айдалаң ылдый таралган. 33 минутта дейт, 12 километр болчу, 690го жабыл, жигер. Мына центрдеги адамды карагыла, туугандар. Центрден чыгарбай атат мына адамдарды карагыла. Качтып атат, анау уккан жок. Наушник кетип атса, каяка угулат? Бүгүн мына жерлер тыгылат адамдарчы. Кеч кире элек, уже ошончо адам. Карагыла. Мышык мышык, ит ит болуп итишеби бүгүн? Центрдебиз, туугандар. Төрт заказ кылып койдум, 1,5 миң дейт. Коэффициент кичине кичине бар экен го. Адамдарды карагыла. Бүгүн, кудай буюрса, иш жакшы болсо керек. Центр жактачы бүгүн пятница, булар центрден чыгышпайт. Кеттик, туугандар, өт, жигер. Мени центрден кое бергиси келбейт го бу. Яша. 19 минутта 428 рубль, жаман эмес. Коэффициент жок го. Савеловский тарап айдайлычы. Өт, жигер. Анан, туугандар, өткөндө ачылбай калды детский тариф боюнча. Детский тариф без экзамен, без видео, без офис ачабыз. Комфорт плюс керек болсо, жазыңыздар, WhatsAppтан ачып беребиз. Ошол Новослободский метро тараптабыз. Бул жакта да адамдар көп го, жүрүшөт, ишти кылып атышат. Ишти кылайлы, коэффициент жок. Өзүңдү таппай көптүн арасынан жүргөндө, айыга жаратымдан коюлуп, арман болуп агып жаттым куштардын куса серпкен канатынан. Алдаспайм ары бери, ары бери, жалгызмын, жан көргөн жок аны деги. Тиктетет кайра кайра тигил көктө тизилген каркыранын сабы мени. Көп. Жаштар көчө менен агат улам, кыра албай жалгыз сени арасынан. Атыңдын баш тамгасын тапчу болдум, талпынган куштун гана канатынан. Күйүп түн өссө да зарты калар, билгендей махабаттын дарты алар. Муңумдун баш тамгасын эске салып, муңайта бербегиле канаттуулар. Яша мени чыгарат экен, туугандар. Центрде айландып эле жүрөктү сыгат. 33 минутта 692 рубль. Саат 9дан 20 өтүп калды. Мен оздорум куралып калды. Бир красный белый таап туруп, суу албасак болбойт. Как раз менин таксинин остановкасы бар экен, токтоп картадан карайын. Менин көздөрүм кытышып атат. Бул эмнеге кытышат? Көп жүрө бергенден кытышабы, билбейсиңерби? Көз кадимкидей мына жерлер кытышып атат. Укалаган сайын жаман кайф болуп атат да, жаман тээп атат, жаман кытышып атат. Грипп болгонума 3 күн болду. Сакай элекмин же дары иче элекмин сакаям депчи. Эме кылайын эми, иштей берейинчи, үйгө барып дары ичип, анан жатабыз. Крылатский тарапка келип калдык. Коэффициент бар экен пока. 2861 иштеппиз. Грипп болсом тоба алдым, кулагым кытышып атат. Кулак кытышат го, тамак кытышат. Короче, бир нерсе болуп атат да. Дем алдып атабы? Көп сүйлөбөй, магазин карап, анан суу алып алып, ишке чыгабыз. Мына заказ бергендин карагыла. Почти 8 километр. 11 минутада жетет экен. Рублево жакта элем да. Андай домдор турат, эми ушул заказ бербесем эмне десеңер? Кандай десеңер, эмне деп коем да. Албайт элем, просто жакшы коэффициент менен берди, еще долгий поездка деп берди да. Так, Академика эмне бир нерсе дейт. Котельники тараптыкы да. Кузьминки жак. 1.67 менен берди. Нормально коэффициент менен берип койду. Ошон үчүн алып койдум. Болбосо албайт элем. Жаздым, күтөсүңбү деп, жооп бербеди. Эмне кылам, айда жок, айдайм да. Жооп бербесе, значит, ооба дегени дейт го. Бир кызга давай десең, унчукпаса, а значит, она согласна дейт. Сездирбей мен ичимде сүйөм деп кайталадым. Сагынып ырлар жаздым, аны да байкабадым. Сөзүм мен албадым, сени деп канча бардым. Сагынып сени күндө атыңды кайталадым. Саргайдым жапырактай күздөгү бактаракты. Сен менен бактылуумун деп аттең айта албадым. Сагынып сени күндө атыңды кайталадым. Саргайдым жапырактай күздөгү бактаракты. Сен менен бактылуумун деп аттең айта албадым. Жылдыздай жанып келген жаркыраган жарык белең, жылмайган жоо жүзүң жүрөктү эзеп келген. Жанымда оттой жанып жылуулук берген элең. Жан дүйнөм сыздап жатты, кызарып күнүм батты. Жаш жүрөк жараланып, сезилбей таңдар атты. Жалындап ырлар жазып, караймын сен тарапты. Жан дүйнөм сыздап жатты, кызарып күнүм батты. Учкан бойдон келдим. Кузьминкеге экен да, Кузьминкеге келип калдым. 40 минуттагы 1300 которду да, 1282 экен. Жаман эмес, Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр, туугандар. Саат 11 болуп калды. Анан көптөн бери айта элекмин менчи. Дем алайын деп документти токтотуп койдум эле. Документ деп реклама бересиң, жазат, чалат, баш ооруп кетет. Көптөн бери айта элек элем. Документ боюнча жазсаңыздар болот, туугандар, жасап беребиз. Регистрация, узарткан трудовой договор, анан кийин таксиге Госуслуга подтверждение кылып беребиз, КИС АРТ ачып беребиз. Ошого окшогон майда чүйдө документтер болсо, жазсаңыздар, кылып беребиз, туугандар. Мен секин линияга коеюн да, ишти кылайын, а. Кетиш керекпи дейм акыры. Эми. Мындан жаштар деле кетип атат эми. Жогору жак. Жогору жактын тилин таап койсо керек да бул кишилер. Здравствуйте. Добрый вечер. Ореховый бульвар, да? Все верно. 14 минутада бир заказ таштадым деги эле. Могу эмне бале, мына бир нерсе үмүттөнөт го, чыгып алып үмүттөнгөндөй сүйлөйт го, гей, эмне бале. Азыр мына камераны карайынчы, запись кылып атса керек, иштеп атабы? Иштеп атат. Коюп коем. Чыкканда бир каалаты сүйлөдү, түшүп кетип алып бир каалаты сүйлөйт, адам кыжаалат кылып. 15 мүнөт болуп кетти мен жапкыча, 417 рубль. Орехово метрого келип калдым. Орехово деген метро барбы, Орехово Зуево, короче, ошондой. Коэффициент бар, туугандар, коэффициент бар. Салонго коем десеңер, мына камерадан койсоңор, мен Ютубка коюп аткан ушудан алып эле коюп коем. Өтө сонун камера, 70 мэй деп сүрөтүн коюп коем. Валберсте 3300 рубль турат, ошондой. Анан, туугандар, жакшы таксопарк издегендерге таксопарк KG08. Парктын комиссиясы 2%, туугандар. Моментальный вывод, 24 саат. Бассаңыздар, 3 секунд, 4 секундта картаңарга акчаңар түшөт, эч кандай проблема болбойт акчадан. Документ жагынан жардам берет. Анан ай сайын розыгрыш болот, кудай буюрса. Мына июлдан баштап айына ар 10 күн сайын же ар 15 күн сайын розыгрыш болот. Азыр болсо ар бир ай сайын эле бир жолу болот, айына бир жолучу. Кудай буюрса, июлдан айына үч жолу же эки жолу кылабыз деп атат, көрөбүз, сүйлөшөбүз анычы. Андыктан ошо паркка кошулуп иштесеңиздер болот. 2%, 2%тен нары кабагында скрытый комиссия деген бир нерселер жок, туугандар, смело иштей бересиздер. Эмне деген заказ берди, ата? 50 мүнөт, 60 километрге 1:55 менен дейт го. Долгопрудный, 12 километр ашыкча экен, 9 минутта. МКАД менен эле 1000ге коебуз. Кеттик, эртелетели. Мына эжемди алып келдим. Долгопрудныйга келдим, туугандар. 46 минута дейт го, 46 минута, 1696га. Сонун келдим, сонун келдим. Көзүм кытышып атат эмнегедир, уйкум келбей эле. Баягы айттым го, немеге укалаган сайын кайф болуп атат деп. Укаласа, сонун жагып атат, кытышып атат. Глазныйго көрүнөт окшойм. Көп иштегендиктенби, көп жүргөндүктөнбү? Негизи коем, зренияга очки тагам мен, көз минус, дальний тартпай калат. Шеремет жанып атыптыр, жөн эле коеюн, а. Так, көз кытышып атат, эмне эле болду? Саат 1:36 өттү. Канча иштеп койдум? 12ге чейин 4753, 12ден 4 1400, 5000, 6100. Саат 1:30 болду. Обед кылабыз бир сааттан кийин. Өткөндө ночь иштегенде обед кылам десем, түндөсү иштесең, түндөсү дагы обед болобу дейт. Обед болот да. Кечке маал чыктык, түнкү 12, 1, 2 обед да. Кеттик, заказ берип алып, по делам басып койдум мен Москвага. Жөн неме кылсаң бербейт бул жакчы. Андан көрө по делам басып кетип калайлы. Сызылбай ичтен батынайынбы, сырымды айтып ачылайынбы? Сен турмуш куруп кеткенден бери кыйналып жүрөм, эй. Бакырайым, кыйналып жүрөм, эй, бакырайым. Долгопрудныйдан келип калдым. 37 минута дейт. 769 рубльга. Филевский парк беле, Фили беле, кандай эле мына жер. Короче, ушундай да, Фили бир беле да. Мына коэффициентти карагыла, туугандар, ачып коеюнчу. Мынаны карагыла, кызарып атканына. Иштегиң эле келет го. Мен 50 минутада 1600гө таштадым десем, азыр келип атып клиент уктап атты эле. Телефон менен балдар менен сүйлөшсөм, 15 минутта 1200гө таштадым дейт го. Центрде жүрүшөт го. Коэффициент менен. Тырышпай чай ичип алайлы. Саат 2:30 болуп калды. Мына жерде Ташкент Сити бар. Минская улицада көп билсе керек таксисттер. Ошол жерден чайды ичебиз, анан кайра чыгабыз. Центрге уруп барып туруп бир нормальный заказ кармабасак болбойт элдик окшоп. Чайды ичип алайлы. Жарым саат убакыт, кудай буюрса, ары бери. Саат ровно 5 болуп кетти го. Силер да ушундайсыңарбы? Тез-тез чай ичип чыга коем деп убакыт өтүп кетет. Тез чыга коем дедим, каякта сүйлөшүп отуруп убакыт өтүп кетти. Чыксам күн жарып калыптыр. Уже күн чыгып кетти. Чыгып эле жандырсам, Ленинградский вокзал жака көрүп калды. Үйгө 14 минутта жетет экенм азырчы. Клиенттин адреси ушул жер болчу, мынал жер болчу. Келгенден кийин адрести изменить этип койсо, анан кийин мен чарчадым да. Мен чарчадым, бара албайм дедим. Болгону да ол кайра эле Крылатский жака изменить этип койду. Анан кийин тип мени карады да, көздөрүң чарчап калыптыр дейт. Ооба десем, хорошо, башка заказ кылайын, күтүп тур деди. Хорошо деди, башка такси келди 2 минутта. Азыр кетти. Ал жактан келдим. Третий кольцевой жабык экен да, мына жактан мындай десемчи. Бул жак мен айланып Садовой менен келдим. Кайра могул жака неме болуп койду, ошондо ошо Крылатский жакта. Ошол жака изменить этип койду. 851ге. Ушу менен иш бүттү, туугандар. Чарчап калдым. Иштейм деп аттым эле каякта. Секин эс алайын, саат 5 болду, саат 1ге бирөөгөн аэропортко таштайм деп койдум эле. 12де туруш керек. Бүгүнкү иш жаман башкача болду, э? Бир клиенттин ызылдаган жок, баардыгы спокойно. Чыгат, отурат, унчукпай жеткизип коем. Даже сүйлөбөйт, э? Бүгүн башкача болду. Эмнегедирчи. Бир да клиент мындай жиндилик кылбады, бир приключение болгон жок. Чыгат, унчукпайт, жеткизип коем. Чыгат, унчукпайт, жеткизип коем. Ушундай иш болду, туугандар. Кийинки видеолордон жолукканча. Ассаламу алейкум. Аман болуңуздар. Айлар өттү, жылдар өттү.